Мырзалар, орун алыңыздар. Майрамыбыз бир нече секундтан кийин башталат. Байкагылачы, кандай кооз үнүм бар. Артка санайбыз: 10, 9, 8, 7, чогуу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Анда эмесе баштадык. Арбаңыздар, арбаңыздар, урматтуу меймандар, сүйүктүү коноктор! Ассалому алейкум, урматтуу кары жаштар, ардактуу замандаштар! Жалпыңыздар кереметтүү майрам, махабат майрамына кош келиңиздер! Албетте, жашоо кереметтүү жана сонун күндөрдүн топтому. Бүгүн, албетте, эң сонун күндөрдүн бири, себеп дегенде жаңы үй бүлө жаралып, баарыбыз үйлөнүү үлпөт тоюнда жолугушуп отурабыз. Андыктан дагы бир ирет, урматтуу меймандар, дүркүрөтө кол чабалы, Самат жана Нурайымдын үйлөнүү үлпөт тоюна кош келиңиздер дейли. Сөздү көп узатпайын, дароо той себепкерлерин алдыңыздарга чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Мүмкүн болсо, ордубуздан туруп коелу. Албетте, аянбастан алаканды уралы, шаңдуу кол чабуулар менен жаш жубайларды «Жар жар» ырынын коштоосунда тосуп алалы. Койчу болсун, жар жарай, шан күлкүгө толуп, ырыс бакыт конуп, той кут болсун, жар жарай. Гүлдүү жайнап, гүлдүү бүр ачып, өсө бергин, жар жарай. Жыл айланбай көрүп наристи өпөдөн. Баракелде, Бали! Гүлнара Раймалиевичибизге дагы чексиз ыраазычылык. Келиңиздер, сүйүктүү меймандар, орун алыңыздар. Бүгүн биздин ала тообузда чоң майрам, чоң салтанат, себеп дегенде мына алдыңыздардагы эки жаш жар жар аталып, чоң турмушка аттанганы турат. Эки жүрөк бир сүйүү, бир махабат жана түбөлүк махабат болушун тилейбиз. Жана, албетте, урматтуу меймандар, ар бир нике сөзсүз түрдө расмий каттоодон өтүшү керек. Андыктан эки жашты никеге тургузуу салтанатын өткөрүү үчүн сөз кезегин Бакыт үйүнүн башкы адиси, махабат жарчысы, жакшылык жарчысы Баты эжебизге узатабыз. Дүркүрөгөн кол чабуулар, туугандар! Эки жаштын мыйзамдуу никеси менен чын жүрөктөн куттуктайбыз жана дүркүрөтө кол чабабыз. Бар болуңуздар! Баты эжебизге дагы чоң рахмат. Эмесе, Самат жана Нурайым, экөөңүздөр асмандагы кош жылдыздай жангыла, дал ушул шаңдуу кол чабуулардын коштоосунда сыйлуу орундуктан орун алып бериңиздер. Келиңиздер, сиздердин көз алдыңыздарда жаңы жаркыраган үй бүлө пайда болуп отурат. Эмесе, бул биздин меймандарыбыздын жүрөктөрүнүн дүкүлдөшү. Өзүңүздөр байкагандай, баары норма менен бүгүн чындап тойдо, бүгүн эс алып атышат, баары сонун. Бул сиздердин жүрөктөрүңүздөрдүн согушу. Ал эми бул жерде тизилип турган меймандардын жүрөгү кантип согуп атыптыр, келиңиздер, чогуу угуп көрөлү. Албетте, баракелде, бапестеп кызды бактыңыз, алтындан сөйкө тактыңыз, мына бакыдар барктуу эл жерден Самат аттуу күйөө бала таптыңыз деп, чоң кудагыйга микрофонду узатабыз. Көңүл бурабыз, туугандар. Ылайым сындашкан эмес, сыйлашкан, балдай батташкан, 1000 жылдык таттуу кудалардан болуңуздарды каалайбыз. Бар болуңуздар! Күйөө деп коет мына. Анда эмесе, тууруңуз бек болсун дейбиз урматтуу Нурайымга. Ал эми жалгыз күткөн жана эң бактылуу күнгө айландыра турган күн болуш керек. Ошондуктан, урматтуу меймандар, жалпыңыздар бүгүн өз салымыңыздарды кошуп өтөт деген терең ишеничтемин. Мүмкүн болушунча кыска нуска сүйлөйбүз, кыска нуска куттуктайбыз жана, албетте, бүгүн тоюбузду эң шаңдуу, жогорку деңгээлде өткөргөнгө шашылабыз. Улантысы кандай? Ия, кандай? Эми эмне дейбиз? Эми эмне дейбиз, балким? Канакей. Эмне дейбиз? Дал өзү экен, дал өзү. Улантабыз. Буюрса, келинибиз. Кандай? Ыймандуу келиндерден болсун. Ыймандуу келиндерден болсун. Дагы кандай болушу мүмкүн? Келиңиз, келиңиз, чыгалы сизден. Уул төрөсүн болушу мүмкүн. Дагы? Келиндерден болсун. Ыймандуу, сүйкүмдүү келиндерден болсун. Жанагы эң популярдуу сөздү айтпай атасыздар. Ак жолтой келиндерден болсун. Ак жолтой келин болсун. Дагы ошонун баары кабыл болсун. Эгиздүү болсун. Ислам байкебиз ырдап берем деп калыптыр. Эми микрофонду узатабыз, албетте. Кайсыл ыр дейт, давайте, заказ бергиле дейт. О, кеттик анда эмесе, эң сонун ыр. Эр жигит эл четинде. Чыгыш сулуулары, Ханыша би тобу. Чоң рахмат. Урматтуу коноктор, сүйүктүү айымдар жана мырзалар, бийлеткенге бизге жардам бере турган инсаныбыз дагы бар. Эки жашты бүгүн жар жары менен ордобуздун ортосуна алып келген. Would make us grow. Even though the winds of time will change in a world where nothing stays. Эмесе жалпы меймандарды сыйлуу орундарына чакырабыз жана 100% көңүлдү кайрадан экранга бурууну өтүнөбүз. Келиңиздер, экранга көңүл бурабыз. Бүгүн керемет күн. Бүгүн туулган күн. Жаңы үй бүлөнүн жаралуу тарыхы. Самат жана Нурайым. Баарынын маңдайы жарык, көңүлү конак, демек тоюбузду уланта берсек болот, туугандар. Дагы бир ирет жалпыңыздарга ассалам алейкум. Дагы бир жолу кутмандуу кечиңиздер менен, сүйүктүү меймандар. Эмесе бүгүнкү тоюбуздун экинчи бөлүгүн ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Баарыбыз абдан сонун бийледик. Келиңиздер, эми сиздер менен баарыбыз чогуу ырдайлы. Бирок кайсыл ырды ырдайлы? Ойлонуп отурсак, чогуу. Азаматсыздар, катуураак. Азаматсыздар. Эмесе, туугандар, сүйүктүү меймандар, эми албетте бүгүнкү той Саматтын көбүн эсе аракетинен болуп атат болуш керек. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Чоң рахмат жана албетте майрамды улантабыз, туугандар, сүйүктүү меймандар. Мына өзүңүздөр байкагандай, заманбап жашообузда телефон абдан. Энесин көрүп кызын ал, эшигин көрүп төрүн өт, баласын көрүп атасына кызын, ой, атасын көрүп баласына, ушундай Азаматсыздар, туура. Ары келсе ашка, жаш келсе ишке дейт. Улууга урмат, кичүүгө ызат. Бирок ия, бул суроо тетигине элер гана массаж кылып койбойсуңар бияка. So leave this world. Так, абдан жакшы. She could tell right away that I was bad to the bone, bad to the bone, bad to the bone. Итак, знакомимся с бойцами с нашими. В красном углу ринга красавчик, мужчина мечта, мужчина огонь и просто бомба! Реал Мадрид! Дамы и господа, абдан мощный, абдан сонун таймаш болчудай. Урматтуу меймандар, прежде чем начнется борьба, должен состояться бой взглядов. Бой взглядов. То есть фиксируемся, да, фиксируемся. Самат Нурайым, бул мүнөттөргө чейин, бул көз ирмемдерге чейин экөөңүздөр эки башка дүйнөнү элестетип келсеңиздер, мындан тартып сиздер бир бүтүндүн эки жарымысыздар. Андыктан биргеликте таттуу тертүү кесүүгө өтөбүз. Ал эми меймандарыбыз колдоп турат, коштоп турат. Үйлөнүү үлпөт тоюндагы торт — таттуу жана кооз жашоонун символу. Ылайым сиздердин жашооңуздар дал ушул торттой таттуу жана кооз болушун тилейбиз. Жана ошондой эле ортого апаларды, аталарды чакырабыз. Each step of the way, we gave our soul, we gave it all for love, all for love. Балким, баскетбол ойногон кыздар утат чыгар, ким билет. Келиңиздер, чогуу санайбыз. И бир, эки, үч. Бактылуумун мен дагы бүгүн. Браво, браво, алыстабаңыздар, сүрөттөшөбүз албетте. Кадырман меймандар, сүйүктүү коноктор, мына жогоруда аталар, апалар ак батасын айтышты. Эми эрке балаңыздар бата сөзүн айтып койсун. Баарыбыз алакан жайып, эки жашка ак батабызды берип өтөлү. Келиңиздер, көтөрөлү билекти, кудайым берсин тилекти, оомийин деп ак батабызды берели. Оомин. Ылайым учууңар узарсын, көшөгүңөр көгөрсүн. Аллахым бере берсин, агылып келе берсин. Кудайым бере берсин, куюлушуп келе берсин. Бакыт кушу кетпесин, жамандык кууп жетпесин. Ылайым терметкениңер бешик болсун, жегениңер кешик болсун. Агарып аткан таң болсун, жашооңуздарда ар дайым шаң болсун. Той тойго улансын, тойго келген конок кубансын, той берген той ээлери кубансын. Буюрса, жентек тойдо жолугушалы. Оомин. Оомин. Аллаху акбар. Ыраазычылык билдиребиз. Ак батаңыздар кабыл болсун. Чексиз ыраазычылык билдиребиз жалпыңыздарга. Эки жашка өзгөчө, албетте, бактылуу болуңуздарды өтүнөбүз. Көп балалуу болуңуздар. Урматтуу меймандар, сүйүктүү коноктор, сиздер үчүн ак кызматын кылган асабаңыздар, эрке балаңыздар мен Урмат Борченов болдум. Кайрадан жакшылыктарда көрүшкөнчө аман болуңуздар. Екі тілім.